Калыс Жакыпов. Келип отурасыздар. Мына азыркыга окшогон сатираларды сиздерчилеп келип, азыраак убактысын бөлүп, биздин саясатчылар дагы көрсө болмок. Эми алардын колу бошобойт энди. Кандай, мына шайлоого аз калып, ар кайсы партиялар чакырып алып ооз ачтырып атабы? Башташтыбы, баштай элекпи? Жок, эгер ичип аткан болсоңор, ичип атам деп эле айткыла. Аны эмне, берип атабы же бере элекпи? Ну, бере элек болсо, кудай буюрса, жакында берет. Ал алар жериң ушер, башка бербейт. Алгандан эч качан уялбагыла. Эл башында туруп качып кеткенден бирөө уялбаса, бийликти күч менен басып алгандан экинчиси уялбаса, өзү берип аткан акчаны алгандан сен уяласыңбы? Азыр бизде ушундай болуп калды: үйгө конок чакыргандан коркосуң, кимиси кайсы партиядан болду экен. Чын ызылдашпай, айтышып кетпей, тынч отуруп кетсе экен. Менин досторум бар баардык жагынан: Баткенден да, Чаткалдан да, Көлдөн да, Таластан да, Нарындан да. Баардыгы бир дасторконго чогулду, сразу ушундай ызы чуу башталат. Нары жактан эле бирөөсү баштайт: «Бүт баардыгын кылып кетип сенин байкең», — десе, нары жагынан да бирөөсү тура калып: «А эмне болду сенин акаң?» — десе, нары жактан бирөөсү турат: «Кыйратып атат сенин эжең». Бир мен унчукпайм, бир мен унчукпайм, себеби мен токтогулдукмун да. Кыргыз мамлекетин ким гана башкарган жок, мына ойлоп көрүңүздөр. Нар жагын албаганда дагы, мына Турдакун Усубалиевичтен бери эле жагын алганда, мына Кыргызстанды Турдакун Усубалиевич башкарды. Андан кийин, ошо досторума айтам да, андан кийин Абсамат Масалиев башкарды. Масалиев түштүктөн, Усубалиев түндүктөн. Андан кийин Аскар Акаевич башкарды, бул киши түндүктөн. Анан Курманбек Салиевич башкарды, бул киши түштүктөн. Азыр Отунбаева башкарып атат, бул киши түндүктөн. Анан мен тигилерди айтам: «Тилегиң каткырлагыр, вроде очередь менен эле болуп аткансыйсыңар. Анан эмне эле түндүк түштүк болуп эле ызылдаша бересиңер?» — дейм. Мына географиялык жактан алганда, Кыргызстандын тең ортосу бул Токтогул. Министерствосу Жалал Абадта, ой, Бишкекте, управленияси Жалал Абадта. Ош Жалал Абадтан Бишкекке чыккан чоңдордун дагы, Бишкектен Ош Жалал Абадка чыккан чоңдордун дагы курсагы да ушу Токтогулдан ачат, бензини да ошол жерде түгөнөт. Токтогулдуктар иш кылмай жок, жайгыш эле чычкандын ичинде жүрөт конок күтүп. Ошондон улам ойлойм, ушу эки жагын ызылдаштыра бербей, орто жолдо биздин эл жаман кыйналат экен да, жөө жалаңдап нары өтүп кетишет, шалак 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 шалак. Ой, эмне болду? Жайлап келатабыз. Жөө жалаңдап бери жакка өтүп кетет, ой, эмне болду? Шайлап келатабыз. Ошондуктан мен ойлойм, мына шайлоонун алдында турабыз. Эгер сиздер макул болсоңуздар, ушу түндүк түштүк маселесинен чечилиш үчүн, арылыш үчүн же президентти Токтогулдан шайлаш керек, же борборду Токтогулга көчүрүш керек. Мындай жанагы түндүк түштүк деген бир илдеттен арылабызбы дейм да. Бул эми, бул менин оюм, жөн гана тамаша. Жанагы таластык туугандар айтмакчы, президент каяктан болсо ошол жактан болсун, деги аял Таластан болсун деп калат го. Анысыңарында биздики ушундай да. Мынабу өзүңүздөр көрүп атасыздар, биздин Кыргызстанда эмне деген гана окуялар болуп атат. Азыр, мисалы үчүн, азыркы өкмөт мага жакпайт, мен ушинтип эле айтып коем. Булар айтып келатат. Акаев 15 жыл калп айтты, Бакиев 5 жыл калп айтты деп атышат. Булар 7си күнү тополоң болду, 8и күнү уже калп айтты. Себеби телевизордон чыгып айтышты: бүт аэропорттун баардыгын заморозить этип койгонбуз, эч ким эч жака кете албайт, Бакиев баш болуп ушул жерде сот жообуна жооп берет деди. Качан кеткенден кийин айтышат: болбой калды, Назарбаев кийлигишип, Медведев кийлигишип, анан Барак Обама кийлигишип дейт. Рас, өзүбүздүн чечимди өзүбүз кабыл ала албайт экенбиз. Антейин десең, именно ушулар кыйкырып келген: биз Россиянын колониясынан дагы эле арыла албай атабыз, биз кошуна мамлекеттер менен тең ата сүйлөшө албай атабыз деп. Эгерде биз өз тагдырыбызды өзүбүз чече албай аткан болсок, анда булар эмнеге элди көтөрүп чыгышты? Анда эмнеге 86 бала өлдү? Эмнеге? Мейли, Бакиевдин мандаты бар экен, ага тигилер болушуптур. Жаныш Бакиевке ким болушту? Ким болушту? Айтышат уялбай, телевизорго чыгып алыштырып, өзү кечээ убада берген дейт, генералча, анан эркекче убада берген, эртең саат 10го чейин келип колго түшүп берем деп. Эмнеге соодалашып отурат? Булардын кимиси эркек, кимиси катын экенин билгенче эки экиден кол ачып жүрө беребизби? Данияр Үсөнов дейт. Данияр телевизордон көрсөтүп атат. Данияр Үсөнов мына арызын өз колу менен жазып кетти дейт. Ал, менимче, чуркап баратып жазып ыргытып кетпесе керек. Кеткенден кийин айтышат: ким таап берсе, 100 000 доллар беребиз дейт. 1 миллион берсе да, мен каяктан табам аны? 100 000 алам деп барганга 200 000 карматып, бар, ойно дебейби? Атамбаев айтат: Бакиевке балет этип жүргөндөрдүн баардыгын куугунтукташ керек, Апаз Жумагуловду, Мамакеевди баш кылып дейт. Башка кишинин оозуна билбейм, но Атамбаевдин экөөбүздүн оозубузга ал жарашпайт. Себеби Бакиевди колдоп мына биз жүргөнбүз. Мен бирок баа бердим Атамбаевка, мен колдойм туп туура. Ким ушуларды колдоп жүргөн болсо, баардыгын куугунтукташ керек. Ну, куугунтуктардын алдында Отунбаеваны, Бекназаровду, Атамбаевди отургузуш керек. Себеби 2005-жылы ушулар таап келген. Маданият өнүкпөй, мамлекет өнүкпөйт. Бизге кээде ушундай бир суроолор айтылып калат: силер эмнеге орустардай концерт бербейсиңер дейт. Биз кантип орустардай концерт беребиз, биздин көрүүчүлөр кыргыз болуп атса? Орустардын концертинде, билесиңерби, орустардын концертинде кээде президент отурат. Лужков деген мэр, Москванын мэри, артисттер менен отуруп алып трио ырдайт. Жириновскийге окшогон депутаттар деги эле шоудон калбайт. А биздин чоңдор концертке келгенден уялат. Келет, биздики да келет. Келет, качан кызматтан түшкөндөн кийин келет. Келет дагы, жөн кетип калбай, бияка чыгып алып аябай кейийт: карачы, биздин өкмөттү силерди жакшы карабай атканын деп. Как будто өзү отурганда жакшы иш кылып койгондой. Бек Борбиев таможняга кичинекей кызматка турганда Өмүрбек Чиркешевич айткан: жөн эле бир артистти коюп коюп, мынтип да айтпай, өтө жийиркеничтүү айтат да, жөн эле бир ырчыны, пфу деген. А между прочим, бир кез Бек Борбиев ал кызматка барса, ошол окуу жайын бүткөн, ырчылыгы Кудай Таала берген таланты. Чыңгыз Айтматовдун кесиби бул зоотехник, жазуучулугу Алладан келген таланты. Бир кезде мактанган Американы артист башкарган. Артист депутат боло алат, артист министр боло алат, керек болсо артист президент да боло алат. Бизге сын тагып аткан саясатчылар эч качан мына биздей артист боло албайт. Абдылда Иманкулов. Көңүл санап, көңүл шадап, эл чогулуп ар бир айдын алтысы. Маңдайлашып, маанайды ачып, Куудул деген жакшылыктын жарчысы. Куудул болуп, купулга толуп, мезгилдердин талабына жараша. Ырыс менен, ыр күлкү менен, биз бар жерде азил күлкү тамаша, азил күлкү тамаша. Көр турмушка чөмүп досум, сезимди оорутпа, көйгөйлөрдөн тажадым деп кейибе олукпа. Күлкү өмүр, күлкү бакыт, күлкү бул керемет. Сен күлкүдөн черди жазып, болгун ден соолукта. ЭЛТР коомдук телеканалы тартуулайт. 5-6 декабрь спорт ордосунда ар бир айдын алтысы долбоорунун жапжаңы концерти. Бул жолу стабилдүү өлкөбүздүн стабилдүү сатира юморлорун куудулдат. Мал, аксакал, мал! Бул шайтандыкы! Башталышы 18:00. Айтмакчы, мастер чайдан белек сөзсүз берилет.